Эми Курулуш министрлигине караштуу Курулушта сертификаттоонун республикалык борборуна лабораториялык сыноо үчүн арыз берүү мурдагыдан да жеңил. Бул үчүн rcsbb.kg сайтына кирүү жетиштүү. Порталдан сиз баардык керектүү маалыматты таба аласыз: иш графиги, арызды кароо мөөнөтү, кызмат көрсөтүүлөрдүн тизмеси, консультация, интерфейстин тилин өзгөртүү мүмкүнчүлүгү да бар. Баардык процесстер катталуудан баштап жыйынтык алууга чейин толугу менен онлайн режимде жеткиликтүү. Сертификаттоо борбору курулуш материалдарынын жана конструкцияларынын сыноо боюнча кызматтарын көрсөтүп келет. Анын ичинде асфальт бетонду, топуракты, бетон кериндерин тандоо жана көзөмөлдөө, ошондой эле темир бетон конструкцияларын жана дубалдарды текшерүү иштерин аткарат. Арыз берүү структурасы: биринчи каттоо, экинчи анкетаны толтуруу, үчүнчү төлөм жүргүзүү, төртүнчү жыйынтыгын алуу этабынан турат. Алгач каттоодон өтүү керек. Биринчи керектүү маалыматтарды жана кайсы жактан арыз берип жатканыңызды көрсөтүңүз. Андан кийин анкетаны толтуруңуз, объекттин аталышын жана даректи жазыңыз, керектүү кызматты жана материалдын аталышын тандаңыз. Баардык боштуктар толтурулуп, ишкананын документи тиркелгенден кийин арызды жөнөтүү баскычын басыңыз. Сиздин арызыңыз борбордун кызматкерлери тарабынан каралат. Анын каралуу статусун жеке кабинетиңизден көрсөңүз болот. Ошол жерде сиздин арызыңыз боюнча тез маалымат алуу үчүн жеке QR кодуңуз дагы көрсөтүлүү. Баардык суроолор боюнча төмөнкү телефондор аркылуу кайрылсаңыз болот.